Тубаса таланты бар, кичинесинен ушу 4 жашар, 5 жашар маалында эле өтө спортко кызыкчан болгон да. Или мен мурун, биз деле эми жаш маалда спортко кызыгат элек. Бул балада бир башкача талант бар эле да. Мектепке кирген маалда, мектепте отуруп эле эме кылып атып, сүрөттөрүн тартып, каратени бири бирин урушкан немесин кылып, кичинесинен кызыкчу эле. Колун көтөрүп, эме кылып, тээп. Эми кудайым ошо эме кылган экен, нарагынан бергенби. Кийин анан кай жерде, мына Бегабат жактан бир зал, бир неме ачып жүргөн бир ким эле, бир бала бар эле, аты эсимден чыгып турат. Адыл деген бала муну эме кылды, үргөттү. Ушул мектепке келип, эме кылып, бул жерден балам кичинесинен катышып жүрдү. Кийин анан эле ушу өзү эме кылып, зал ачып, эме кылып, көп жыл эме кылды. Тиричилиги ошо менен болуп калды. Тиричилиги ошону менен болду. Кийин шаарга өтүп кетти. Балам, кудай кааласа, ошо эмки жылы ошо Японияга барсам, ошо эмне тилесең, тилегиңе жет, биринчи орунду алып келген балам, Кыргызстандын байрагын көтөрүп. Баардык иштериң ийгилик, эсен аман барып келгиле, балам. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө дагы ушул кыргыз элине спорт жаатында кызмат кылып, эмгегин сиңирип жаткан ушул Төлөн агабыз тууралуу көрсөтүү даярдаганбыз. Төлөн ага, алгач ушул телекөрүүчүлөргө өзүңүз тууралуу тааныштырып өтсөңүз, анан суроо маекти баштасак. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен мен, Жакшыбаев Төлөн Матраимович, маектешмекчибиз. Мен Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Кыдыршы айылынан болом. Биздин көрсөтүү бул негизинен бул баягындай бир адамдын ошо спорт жаатында кылган эмгектери, мамлекетке кандай ийгиликтерди алып келди, кандай спортчуларды даярдап атат, деги эле ошо спорт жаатындагы инсандар тууралуу да спорт көрсөтүүсү. Сизге алгачкы суроом болсун: бул спортто сиз эмне таптыңыз ушул жашка келип? Спорттон мен биринчиден тапканым, ар бир инсандын өзүнүн улуу максаттары болот. Ушул улуу максаттын бирөөсү «Эмне үчүн жаралдым, максатым эмне?» деген жоопко, мен суроого жооп таптым. Себеби ар бир адам кандай төрөлүшүнү билбейт, бирок кандай өлүшүнү билет. Ушул адам баласы кандай өлөрү, сен кандай мамлекетке кызмат кылдың, эл журтка кандай кадыр баркың бар, кантип бирөө, например, мисалга алсак, көпүрө курушу мүмкүн, мечит салат, бул материалдык жагынан. А бирок биз руханий жактан ушул балдарды тарбия кылып, коомчулукка ушул жакшы балдарды өстүрсөк, бул, мен ойлойм, бир гана мамлекетке эмес, ушул акыретке дагы кошкон салым болот деп эсептейм. Себеби азыркы мезгилде 100 бала тарбияласак аз, эгерде бир эле баланы жаман тарбиялап калса, бул коомчулукка көп. Төлөн ага, туура айтасыз. Негизинен эки адам талашып калыптыр да, эки адам талашып калыптыр. «Сен эмне элге жакшылык кылдың? Мен мына акчамдын күчү менен ушул бирөөлөргө жардам бердим, көпүрө салдым, жетим балдарга каражат сарптадым», — деп бай адам мактанып калыптыр да. Анан сиз айткандай руханий жактан бай адам, анан ал дагы мактаныптыр. Кантип, мисалы, ушул бул азыркы биздин мамлекетибизде болуп аткан нерсени айтыптыр да. «Сен акчаңдын күчү менен акчаңы гана бердиң», — дептир. «А мен системаны түзгөнгө аракет кылдым». Мындай багыт, биздин азыркы коомдун системасы туура эмес болуп, баягындай жаштарыбыз жакшы мындай билимдүү болсо дагы, кандайдыр бир мамлекетке салым кошо албай атат да. Сиздин эме айтканыңыз ошондой болуп атат да. Баягы бизге мындай багыт берүүчү адамдарды тарбиялаш керек да, кадрларды тарбиялап өстүрүш керек, ошондой бир мамлекетибиздин системасын түзүш керек. Анан эми сизди биз уккан жайыбыз бар да, сиз Жогорку Кеңешке дагы коюп көргөн экенсиз. Ооба. Анан эмне себептен саясатчы болуп кетпей, кайра эле ушул спортто жүрөсүз? Ушундай мага ой келди: ушул өзүмү, билимими, жаштыгымы, күчүмү, кайратымы ушул кыргыз элиме бир аз да болсо жардам тиет деп, ушул спорт тармагын көтөрөйүн деген ойдо ушул Жогорку Кеңешке депутатка койгонмун. Бирок тилекке каршы, бул буйрук экен, өтпөй калдым. Себеби буйрук болгон болсо, асмандагы жылдыз жерге түшөт экен. Ушул буйрубай калды. Бирок жакшы жери ушул, мен өзүм баягы айтып өттүм, келечектеги максатым. Ар бир адамдын жашоодо миссиясы болот экен. Бул миссиям меники ушул чыныгы спорт экен. Ушул депутаттын болуштан максат элге жардам кылып, ушул идеологияны түзүү, элге жардам берүү. Албетте, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз ар дайым ушундай медалдарды, грамоталарды, ушундай ыраазычылык баракчаларын коюп алып, ушул сүйлөшөбүз. Анткени бул медалдар, бул грамоталар биздин мамлекет үчүн алынган бир сыйлыктар десек болот. Сиздин эми бул жерге баардыгы батпай калды. Биз тизип теле көрүүчүлөргө тааныштырайын десек, бирөөсүн айтып бериңизчи, мындай эсте калган. Эсте калганы. Же аябай татаал түйшүк менен келгенин айтыңызчы. Ушул медалым аябай түйшүк менен келген медаль. Себеби бул 2013-жылы Бишкекте тренерим, дүйнөнүн үч жолку чемпиону Иннокентий Николаевич Ысык Көлдө ушул мени 10 күн сбордо даярдап, ушул чемпионат Казакстанга, Петропавловскийге барып, сен Кыргызстан желегин көтөрөсүң деп машыктырды. Бирок тилекке каршы, акчам жок. Мен үй там салып, тамымы жабылып аткан шипердин акчасыны, 70 000 сом акчаны иштетип, ушул Казакстанга барып, алтын медалды утуп келгенмин. Бирок менин үйүм ушул калып кетти. Кышындасы жамгыр жаап, кышта калып, үйүм калып кетип, эл журтка уят болуп, досторум көбү эме кылды: сага ушунчалык эле медаль керекпи, үйүңдү жаап алсаң болмок деп. Себеби мен ал үйдөн мен чоң иш кылдым. Үй дайыма бүтө турган нерсе. Себеби адам алдыга максат койгондо курбанчылыкка барышың керек. Ушул мен чемпион болуп, ушу балдарга көрүнүп, окуучуларды тарбиялаш үчүн ушул кадамга бардым. Анан ушул Казакстанда ушул чемпионаттан эң оор жери, мен чемпион болушумдун дагы бир себеби, япон мастери Манаби Мураками үч окуучуну алып барып, экөө чемпион болуп кайткан. Барганда ал айтып калды: эмне үчүн келдиңиз, каерден келдиңиз? Мен айттым: Кыргызстандан келдим. Окуучулар саласызбы беттешүүгө? Ооба, эки үч окуучусун салам десем, өзүңүз түшпөйсүзбү деди. Жок, мен даяр эмесмин десем, кечирип коесуз деди. Ушул япон котормосу айтып берип атат: эгерде сизге түнү үй бүлөңүзгө кол салса, мен даяр эмесмин деп коргошко даяр эмессизби деди. Даярмын десем, анда деди, бала тарбиялаганда биринчи тренер өзү мушташып көрсөтүп бериш керек, ошондо бул чыныгы тренер болот. Үлгү болуш. Үлгү болуш керек. Сен өзүң түшөсүң, болбосо балдарың алдагы кете бер деди. Себеби ал жерде мен үчүн намыс аябай катуу болду. Ал жерде тренерим, анан үй бүлөмү, аялымы алып барган болчумун, кызым болчу, окуучуларым болчу. Беттешип, намыс ушунчалык ички дүйнөң козголгондо, керек болсо канча жоо беттешип болсо, адам жеңүүгө даяр экен. Ушул жерде казакстандык чемпиондорду, Россияны, Грузия жана мага эң оор ушул армян болду. Ушулар менен беттешип, ушул алтын медалды жеңип алдым. Бул менин алгачкы өзүмө ишеним пайда болгон ушул Петропавловскийдеги чемпионат болду. 15-16 жашында имамдыкка чейин жеткен бала. Анан эми менде машыкканда көп болуп калды. Ушул 2000-жылдарда келгенде ушул Кызыл Багыш деген айылдан келип, ушул жерде ушу менен машыгып атышкан кезде, анан ушул каратеге өтүштү эле. Андан бери кыйла жакшы машыгышып, айрыкча эми чыгыш кармаш өнөрлөрүнүн негизги өзөгү философиясын кошо изилдеп, анан кийин машыкканда да тырышчаак, аракетчил, анан ушул аябай жакшы Кызыл Багышта бир балдарды, бир класстын балдарын топ кылып машыгып, акырына чейин бүтүрүп, азыр ошол балдардын дагы көпчүлүгү спортсмен болуп кетишти. Ошол билгениме караганда ушул аракетчил, айрыкча чыгыш кармаш өнөрүнө болгон өзү сүйүүсү мунун тагдырын түздү да. Бир эле балдардын эмес, мамлекетибиздин байрагын канча жерге алып чыгып келип атышат. Эл аралык турнирлерде аябай тез-тез барып, тез-тез көрүп турушат. Ушундай окуучулар менен сыймыктанбаганда, анан биз ким менен сыймыктанабыз? Мынабы сиздер көрүп турган бул сертификат. Япония мамлекетинен берилет. Бул сертификатты мен Петропавловский шаарында экзамен тапшырып алганмын. Аябай оор болгон, себеби экзамен тапшырганда бул кара курдун ээси, мен экинчи жолу коргодум, кара курдун ээси экинчи данмын. Ушул биринчи дандан дагы экинчи данды алганда аябай оор болду, себеби техникалык көрсөткөн эмелер аябай татаал. Ошондой эле эки жолу черный пояс, кара курдун ээлери менен мушташып, сиз жеңип алышыңыз керек алардын. Анан жеңилгенде дагы бир гана сиз мушташ өнөрүңүз эмес, япондор сиздин сабырыңызды, баскан турганыңызды, утулгандан кийин өзүнү кандай кармады, агрессияга алдырдыбы, эмоцияга алдырдыбы, бүт байкап турушат экен. Муну билбейт экенбиз. Ал результаты 6 айдан кийин через посольство келет, анан губернаторго, администрацияга келип, ушул жерден берилет. Бул берилбей калса, экзамен тапшырганда өтпөй калсаңыз, 3 жылдан кийин кайсы мамлекет, Грецияда өтөбү, Италияда өтөбү, япон чакырган жерге барасыз. Пешенебизге 6 айдан кийин меники келди, 6 айдан кийин келди. Мен өтпөдүм деп корктум эле. Бул эми дан канчанчы данга чейин барса болот? Канча, эң жогоркусу кандай? Эң жогоркусу карате ак пояздон башталып, 10 пояс менен бүтөт, ак пояс менен бүтөт. Жашоого туулганда эмне үчүн жаш балдарды жакшы көрөбүз? Эмне үчүн адам чоңойгондо биз бузулуп атабыз, карайып атабыз? Жаш балада периштедей таза болот экен дагы, адам акылы көбөйгөн сайын, каалоо көбөйгөн сайын бактысыз болобуз, жүрөк караят. Ушул ак пояздын бала келгенде биз бергенин себеби, ушундай аппак келдиң, жашоодо ушундай ак сүйлөп, ак адал, ак мээнет кылып, ак жүргүн деп ниет кылып байлайбыз. А кара пояздын берилген себеби, бизде кыргызда макал бар, белиң күчтүү болсун деп. Ушул илгери ата бабабыз белине нан түйүп алып туруп, жогго чыгып кеткен да, кул азык салып алып. Ушул каратеде черный пояс берилген сөз, адамдын жүрөгүндөгү бүт жамандык нерселер жүрөккө чогулат экен. Ушул жүрөктөгү кара нерсени белге өткөрөбүз, анан кимоно ак болот. Ушул баары бүт агарып, ак пояс менен бүтүш керек. Бул мен мусулманчылыкка теңеп ушул спортту жакшы көрдүм, себеби биз жалаңач төрөлүп, ак эмеге, чүпүрөккө ороп өлгөнүбүздө дагы биздин акыркы сапарыбызга ак кепин менен узатат. Ушул япондор ушул ак кепинди өмүр бою кийип, өлүмгө дайыма даяр болгону ушул жерде сапаты жагат. Мен негизи 2006-жылы келгем, 2008ден баштап агайдын колунда машыгып баштадым да. 2008-жылдан баштап Жакшыбаев Төлөн агайдын колунда машыгып баштадым. Азыркы күнгө чейин ошол агайдын таалим тарбиясын алып, ошол агайдын колунда машыгып келем. Агай тууралуу эмнелерди айтам, ушул даражага жеткирип, ошол көп жактарга, чемпионаттарга алып барып, алдыңкы местолорду алып келгениме агайдын, Жакшыбаев Төлөн агайдын салымы зор деп айтсам жаңылышпайм. Мындан нары дагы спорт менен машыгып, Жакшыбаев Төлөн агайымдын жардамы менен Кыргызстанга аз да болсо өзүбүздүн салымыбызды кошобуз деген үмүттөбүз. Кружокторду, таймаштарды уюштуруп, дайыма өзүнүн салымын кошуп келген, өзүнүн жеке адамдык сапатына кайрыла турган болсок, бул агабыз кичипейил, жөнөкөй, адам менен жакшы тил табышат, улуу кичүүнү билет, сыйлайт, колунан иш келет жана ушул балдарга кайсыл жерде болбосун, спортто дагы, башка турмушта кыйынчылыктабы, жакшылыктабы дайыма өзүнүн жакшы ойлорун, кеңештерин берип дайыма келет. Биз ушул өзүбүздүн айылыбыздын тургуну, өзүбүздүн кулуну болгонубузга байланыштуу ушул мектепте дагы ушул агабыздын ушул сүрөтүн, ушул жерде жараткан ийгиликтерин ушул жерде көптөн бери сактап, илип келип турабыз. Себеби ушул нерсени көрүп дагы биздин балдарыбыз ушул биздин спортчу агабыздай болуп тарбияланып, Кыргызстанга салымын кошсо, дүйнөгө спорт боюнча таанытса. Джунзуки Жодан. Айч! Ни! Мате. Гякидзуки. Гякидзуки. Айч. И. Цан. Мате. Камая. Бүгүнкү күндө, азыркы учурда үч спорт клубту жетектеп келем. Ар бир спорт клубтан 20дан болгондо 60 окуучуну тарбиялап келе жатам. Мен аябай ушул жаш балдар менен иштегенде мен ушун менен сыймыктанам, себеби жаш балдар бизди тарбиялайт, себеби жаш балдарда тунуктук, тазалык, мээримдүүлүк ушул жаш балдарда болот. Ушул спорт клубда мен машыкканда айылдан келип эле шаарга ушул балдар чыгармачылык үйүнө келип машыкканмын. Устатым белгилүү ушул спорттун чебери Маатов Жапарели Саттарович, ошондой эле Аманбаев Жеңиш агайдан машыктым. Мен бул карате техникаларды ушул Иннокентий Николаевичтен алдым. Ал эми тарбиялык жагыны бул япон мастери Манаму Муракамиден жана ошондой эле Иннокентий Николаевичтен алдым. Ушул жерде бир суроо да сизге. Мисалы, мына каракурду алыш, бул мына каракурга жетиш эми аябай түйшүктүү эмгекти талап кылат да. Азыр сиз ошол спортчу менен машыктыруучулуктун айырмасы эмнеде, ошону айтыңызчы. Спортчу менен машыктыруучунун айырмасы асман менен жердей, себеби миңдеген спортсмен болот, чемпион, үч жолку чемпион, дүйнөнүн чемпиону болушу мүмкүн, бирок тренерлик, машыктыруучулук кесипти аркалаган 1000 спортсменден экөө, үчөө чыгышы мүмкүн. Себеби ал үчүн ал жаш балдар менен иштей билиш керек, методика обучения деп коет, методиканы билиш керек, сабыр керек, эркин болуш керек, ар бир баланын ички дүйнөсүн тааныш керек. 40 бала болсо, 40 баланын ар бирине мүнөзүнү билиш керек. Ал үчүн аябай сабыр керек. Бул машыктыруу болуш үчүн көбүнчө бизде каратеде ушул кара курдун ээлери гана машыктыруучу боло алат, себеби кара курга жетиш үчүн 10 жыл талап кылынат. 10 жылга чыдаган, сабыр бар спортсменге кара кур берилет. Ал деген сөз бир жумушту аркалап акырына чейин жетет деген сөз. Ушундай жумуш аябай көп болгондо, мисалы, мына чыгармачылыкта деле көп нерсе менен алек болсоң, мындай чыгармачылыгың өркүндөбөй калат да. А сиз ушундай үч спорт клубдун жетекчиси болуп туруп, ар бирине убакыт бөлүп кантип иштеп атасыз? Мындай жеткиликтүү болбой калбайбы? Муну ийгиликтүү адам деп коет. Адам качан ийгиликтүү болот, качан бактылуу болот? Эгерде өзүнүн кесибин сүйгөн адамга эч кандай тоскоолдук болбойт. Ийгиликтүү болуш үчүн убакытты туура пайдалансак, биз көп нерсеге жетсек болот. Азыркы илгери ата энебиз бизди нанды убал кылган жаман деп үйрөткөн, бирок азыркы заманда убакытты ысырап кылган эң жаман иш. Ушул убакытты туура пайдаланыш керек. Акоширо матанайчи рей йой шопсамбон хачме жумшак жай айяме ако вазари жоданзуки хажиме. Айяме ако вазари жоданзуки хажиме. Айяме ако иппон жодангери хажиме. Немесе рахым сен иштен. Айяме.